Бүгүн айыл чарба министринин учурдагы жана мурдагы орун басарлары Ильич Марсбек уулу менен Амангелди Исаев УКМК тарабынан камакка алынганы кабарланды. Атайын кызмат тараткан маалыматка ылайык, бул аткаминерлер азыктарды чет өлкөгө экспорттоо үчүн коррупциялык схемага тийиштиги бар деп шектелүүдө. 2 жума мурда эле УКМК айыл чарба министрлигинин бир топ жооптуу кызматкерлерин, Дордой дыйкан базарынын жетекчисин, логистикалык компаниянын өкүлдөрүн далышында эле шектенүү менен айыптап камакка алган. Тактап айтканда, товарларды чет өлкөгө экспорттоо үчүн кылмыштуу топ ишкерлерге берилчү уруксаат кагазын 31 эсеге жогорулатып акча жасап турган. Мисалы, 700 сом турган лабораториялык тастыктаманы алар ишкерлерге мажбурлап 22 000 сомдон сатып тургандыгы аныкталган. Учурда УКМК бул коррупциялык схема түзүүгө катышкан баардык адамдарды аныктоо жана жоопкерчиликке тартуу боюнча ишин улантууда. Ал арада товарларды экспорттоо жаатында түзүлгөн кылмыштуу топко мүчө болуп ишкерлерге бут тосуп келген дагы бир топ жетекчилер кармалышы мүмкүн экени айтылууда. Себеби айыл чарба азыктарын сыртка чыгарууда бир нече жыл бою тоскоолдуктарды жаратып, бири-бири менен жең ичинен сүйлөшүп алган кызмат адамдарынын арасында салык, бажы жана башка мекеме өкүлдөрү бар дешет өндүрүшчүлөр. Ошондой эле айрым ишкерлер аткаминерлердин басымынан кийин коррупциялык схемага айласыз аралашып кеткен учурлар да бар экени айтылууда. Бүгүн ачык айтышыбыз керек, ар бир министрликте ар бир чоң-чоң тармактарда өздөрүнүн райым миллиондору бар да. Аткаруу бийлигинде отурган чиновниктердин ушул атайын өздөрүнүн жумушчу орундарынан пайдаланып, мамлекеттик машинанын күчүнөн пайдаланып, кайсы бир ишкерлерди мажбурлап түзүлгөн, же болбосо кайсы бир ишкерлерге таңууланып түзүлгөн схемалар деп айтсак болот. Жогору жактан болгон таңуулоолор, жогору жактан болгон атайын күч колдонулган схемаларга айрым бир ийгиликтүү ишкерлер айла жоктон мажбур түрүндө кирип кетип атат да. Учурда өлкөдөн дан азыктары, өсүмдүк майы, картошка жана мал жандыктары кошуна өлкөлөргө, ошондой эле ЕЭБтин карамагына кирген мамлекеттерге экспортолуп турат. Ленара Ниязбекованын айтымында убагында 22 000 сом талап кылынган фитосанитардык уруксаат кагазын алы 200 сомго, ал эми айыл чарба азыктарын лабораториядан өткөрүү кайрадан 500 сомго түшүп, ишкерлерге эч тоскоолдуксуз берилип жатыптыр. Айыл чарба министрлиги болсо товар былтыркы жылга салыштырмалуу 20% аз экспортолгонун билдирүүдө. Башка үчүнчү өлкөлөргө экспорттоону тыюу салуу максатында быйыл ошондой чечим кабыл алып, бул ЕС өлкөлөрүнө гана экспортко уруксат, ал эми башка үчүнчү өлкөлөр Өзбекстан, Тажикстан, Кытай ошол эле. А бул ЕС алкагында Казакстан Россияга экспорт эч кандай эме тыюу салынган жок, ошол эле белгилүү күрүч үчүнчү өлкөлөргө тыюу салынып, бул өзү биздин азык түлүк коопсуздугубуздун эң негизгиси, ушу союзга кирген мамлекеттердин ичинде сактап калуу, андан кийин камсыз кылуу, ошондой эле өзүбүздүн рынокто ошо продукциянын баасы көтөрүлүп кетпеш үчүн. Учурда өлкөдө эң көп дан эгиндери менен жашылча жемиштер экспортолуп турат. Анын жалпы көлөмү 38 700 тоннага жетет. Картошка 27 000 тоннага жетсе, 24 000 тонна сүт азыктары сыртка ташылган. Ошондой эле жыл башынан бери 11 миллион баш мал жандыктары чет өлкөгө сатылыптыр. Дастан Жолдошов, Эрлан Кемелбеков, НТС.